Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу биздин жалпы Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Кара Кулжанын Калинин айылынын, туугандар, ушундай бир субагай, туугандар, жоон, ушундай бир жакшы атын сиздерге көрсөтөбүз. Андыктан, туугандар, жыргалдын аты кандай ат экен, азыр алдыда, туугандар, баардык маалыматын алып, сиздерге жеткирели. Аттын турушу, жүрүшү, улагы кандай, породасы кандай, ошол боюнча биз сурап билебиз. Жыргал, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысыңбы, Жыргал? Жакшы. Жакшы, Өзүңүз жакшысызбы, ака? Ден соолугуң жакшыбы? Жакшы, Кудайга Жүрөсүңбү шүгүр. тынч? Тынч. Жаныбар бир жоон атын сатып алып чыгыптыр, а? Элдин Жакшы. сынына койдуң. Ооба, эми элдин сынына койдук. Бул субагай ат негизинен мындай таги аяк? Мунун өзү ушул жерде туулган, айылда эле туулган ат. Айылда эле туулган. Ооба, бирок атасы Россиядан келген ат. Анан кыргыз эле бээлерден туулган ат да. Бээ чоң беле же ат чоң беле, айгыры? Ат деле чоң, бээ деле чоң эле. Бээ деле чоң Атасы эле. будан дагы чоң болчу. Жаныбар таза торпок улак ат экен да бул, а? Ооба, торпок улака. Торпок улак экен да. Бул кара ат кайман аты эмне деген ат? Кара ат эле. Кара ат эле. Кара ат эле, ооба. Кайман атын деле койбодум, кара ат эле. Жашы канча? Жашы 2 асый болду. 2 асый болду, ушу жазга толду уже? Ооба, 2 асый болду уже. Өзүңүн мындай короого Кол бала, туулганбы? ооба, кол бала болот. Кол бала. Кол бала туулган ат. Атасы карабы же энеси карабы? Энеси көк, атасы жерде болчу мунун. А, энеси көк, атасы Ооба. жерде. Мына, достор, ошондо аргын экен да, а? Курама экен да, курама. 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 Аркаңкы сол туягында бар экен. Бою канча чыгат? Бою жанагында метрге салганда 1,68 чыккан, мен тартканда 1,65 уровеньге чыкса керек. 1,65 уровень, а? Улакка кандай болду? Улакка беш алты жолу салдым өзүм. Торпокторго, айылда торпокторго алып барып. Чоң улактарга салдыңбы? Чоң улактарга эле салдым. Барышында айып жок, любой жерге барат. Любой жерге барат. Любой жерге барат. Анан өтө эле такшалып үйрөнө элек атчы. Өтө эле баягындай көп чабыла элек да. Беш алты жолу өзүм жакшы көрүп эле багып аттым элем, пул керек болуп сатып атам да. Жүрөгү бүтүнбү? Жүрөгү бүтүн, любой жерге барат, любой топко барат. Барышында айып жок да атта. Барышында айып жок, а? Ооба. Субагайлыгы ана узун экен, а? Ооба, ат Аттын сынында узундугу. айып жок аттын. Сынында айып жок экен. Үйүргө кое албадыңбы? Жок, үйүргө койбодум. Кое албадың, а? Ооба, үйүргө койбодум. Себеп былтыр колдо эле кармагам, на огороддо эле кое берип коюп эле. Анан эми быйыл багам деп аттым эле, быйыл кудай кааласа куугазык кылып багып, анан чабам деп аттым эле. Тарбияны бердиң. Тарбия колдон келишинче бердим эми, өтө эле чабандас эмесмин. Эл менен баары ошо эми колдон келишинче тарбиялап койдум кичине. Кара ат жоошпу? Жооштугуна гарантия. Гарантия, а? Ооба. Токуганда? Жок, эч буда өнөр, буда өнөр жок вообще. Өнөр жок, а? Машинадан жакшы мына неме кылат экен, секирип түшүп, Ооба. чуркап чыгып элечи, а? Өтө жоош, жооштугунда айып жок. Үркүбөйт. Үркпөйт в общем. Бир бастырып койчу. Мына, туугандар, кара ат. Палбан ат экен да. Палбан, торпок улактын аты да. Торпок улактын аты экен да. Ден соолугунда мандем жокпу? Жок, ден соолугунда в общем эч нерсе жок. Бери бурчу. Бастыра бер. Аха, бияка бар. Какчы дагы бир. Топко ушундай эле кирип кете береби? Ушундай эле барат. Каккан жериңе без камчы эле барат. Оозунда жаны. Сууту кандай келет экен? Сууту оорураак келет экен кыйлада сууттун. Кыйлада? Ооба. Кыйлада. Кыйлада сууту, анан үстүндө баягы катык суутпай эле секин быйыл эми кичине үйрөтүп алсам, анан келдиргенден багам деп. Бул баягындай ичке тойтук аттан экен да, а? Мына туяктарын көрүңүздөр. Шишик, пишик? Жок, бутунда, ден соолугунда эч нерсе жок. Айып жок, а? Азыр буну чапсаң кандай болот? Азыр эми бир ай, почти бир айдан өтүп калды, турат. Бирок Атчы. мындай өзүнүн массасына салыштырмалуу жеңил? Жеңил ат, жеңил эле. Ат жеңил эле. Ооба, жеңил просто. Өтө күлүк дей аласыңбы? Жок, өтө күлүк эмес. Өтө күлүк эмес, ошо өзүнө жараштуу жүгүрөт да. Жараштуу жүгүрөт, э? Ооба. Бастырып койгон бияка. Мына арт тарабын көрөлү. Оңго, солго бир буруп көрчү. Бул жака. Болду. Камчыны кандай? Жакшы көрөбү? Камчыны чаппайм, көп эле камчы чаппайм. Камчы колдонбойсуң, Ооба, оозунда тизгин менен эле только. а? Жеген ичкени жакшы. Жеген ичкен любой нерсени ичет, любой нерсени жейт. Бир Мен үстүн беде көрбөй. бербейм. Ушу Калиндин кара чөбүнө жеткен. Ооба, ошо кара чөп менен эле, только кара чөп менен эле. Арка тарабындагы. Такага кандай? Такага жоош. Жоош, а? Такага биринчи турганда эле жоош турган. Эми баасын айтасың андачы. Баасын эми, бул эми көп чоң пулдарга деле бербедим элем. Пул азыр зарык болгон үчүн 10 000 деп атам. 10 000 доллар дедиң. Ооба, 10 000 деп атам. Өзү улакка чабыла электе деле чоң пулга сурашкан эле. Анан улакка Эми ал Азыр эми ал булак малда сезону неме жок. муктаждык болгон эмес Ооба да. да, о малда муктаждык жок элем, азыр 10 000ге деп койдум, 10 000. А, жакшы. Кемин кылып бересиң да. Ооба, эми сүйлөшөбүз да аягы. Көчө жолдору бар. Ооба. Бастырып койгун. Мына, туугандар. Какчы дагы бир. Накта торпок улакка жоон жолуп келген аттын маалыматы. Ушул эми номериңи айтып койчу. Номер 71 менен 96 771 13 13 15. 13 13 15. Соода жүрөт, а? Соода Жыргап. жүрөт, кудай кааласа. А, болду. Туугандар, атты сиздерге маалыматын айттым. Турушун, туугандар, көргөзүп койдук. Минус жактары жокпу? Жок, атта минус жери жок. Минус жок, а? Жок, эч минус жери жок. Анда соодага береке дейли анда. Жыргал. Аха. Ишиңе ийгилик. Бастыргын.